Баткен облусунун Арка өрөөнүндө жазгы талаа жумуштары башталды. Лейлек райондук суу чарба кызматкерлеринин берген маалыматтарына таянсак, жазы эрте келген жаңы жер айыл аймагындагы каналдын 30% тазаланып, кубаттуу насостук станциялардын агрегаттары ремонттон өткөрүлүүдө. Алыскы чек ара аймагындагы айыл чарба иштери боюнча биздин аймактык кабарчыбыз кененирээк айтып берет. Алыскы Теңир Тоо аймагында кыш ызгаары эми күчүнө кирип жатса, Кыргызстандын түштүк батыш аймагында аба аянда эмес. Тескерисинче быйыл Баткен областынын ылдыйкы өрөөндөрүндө кар дээрлик жааган жок. Демек, жаз жылдагыдай эле эрте келет. Мына ошондуктан жазгы талаа жумуштары башталганга чейин каналдарды тазалап, дыйкандарга өз учурунда суу жеткирүүнүн аракетин көрүп жаткан суу чарба кызматкерлеринин иши күчүндө. 16,5 километр канал бул жалпы узундугу. Мунун 7 километри тазаланып, 51 тонна цемент кетип, ошол жаңы жер айыл өкмөтүнүн элдери жана айыл өкмөттөрү биргеликте ошол ишке катуу бекем бел байлоо менен жакшы иш аткарылып берилди. Арка өрөөнүнө өзүнүгү менен суу келбегендиктен аталган аймактын эли Тажикстандын Кайракум суу сактагычынан суу алышат. Ал үчүн деңизде калкып туруучу кайыктарды пайдаланышат. Тажик Республикасынын Кайракум суу сактагычына орноштурулган бул чоң кораблдын жалпы салмагы 470 тоннаны түзөт. Ал эми кораблдын ичинде болсо 6 чоң кубаттуу агрегаттар орноштурулган. Учурда болсо дал ушул агрегаттарды ремонттоо иштери жүрүп жатат. Текущий ремонт кылып чыгабыз да кышы менен. Жазында эртең мартка чейин даярлашыбыз керек. Тетиктер, запчасттар келсе жаңы. 1982 жыл пайдаланууга берилген бул суу үстүндө калкып турган насостук станция үчүн жылына кеткен жалпы чыгым электр энергиясы менен ремонтун кошкондо 50 миллион сомго чукул. Эскилиги жетсе да эптеп эсебин таап иштеп жаткан райондук суу чарба кызматкерлеринин маалыматтарына таянсак, мындай кырдаалдан чыгуу үчүн Коз Багылан дарыясынан өз нугу менен суу тартып келүүнүн стратегиялык пландары да иштелип чыккан. Союздун тушунда курулуп, коңшулардын суу сактагычына жайгаштырылган Арка насостук станциясы Тажикстандан электр энергиясын алат. Кээде кокус электр энергиясы үзгүлтүккө учураганда кубаттуу ары баалуу чоң агрегаттар күйүп калган фактылар да кездешет. Мына ушул өңүттөн алып караганда жылына 50 миллион сом каражат коротулган насостук станциядан көрө өз нугу менен коңшуларга көз карандысыз суу алып келүү пайдалуу дейт элет тургундары. Адылбек Акматов, Рызбек Мазайыт уулу, Коомдук 1 канал, Лейлек, Арка өрөөнү.